Ай! Ай! Ассаламу алейкум, Кочкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Аравандан салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Төө-Мойун айылдык аймагында турабыз. Төө-Мойундан Саматтын атын тартканы келдик. Самат маалыматты берет. Кандай ат болду, чогуу күбө болобуз. Биз менен бирге болуңуздар, туугандар. Мына ат мингенге, ат бакканга лайк болсун. Самат, ассаламу алейкум. Салам алейкум, рахмат. Саламат, ден соолуктар жакшыбы, Самат, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр, ака, жакшы. Кандай сөзүңүз? Жакшы. Аттар, жаңы аттар келген окшойт, Самат, а? Аттарды сатып, дагы жаңы ат келди. Мурдагы чыгарылыштагы аттар сатылды. Сатылды, ооба. Жаңысы келди. Жаңы дагы жакшы карап ака. Билем, канча жаштагы аттар болду? Жашынан баштайлычы аттын. Бул чыгарылышта 8 жаш. эки ат чыгат дедиң, э? Ооба, эки ат Бул чыгат. биринчи номердеги ат 8 жаш. 8 жаш. Таза карабай, бою Карабай. 1.60 ака. Бою 1.60. Ооба. Субагай жакшы мүчөлүп ат ака. Мүчөлү жакшы, төрт казыгы таза аттын азыр мүчөлөрү. Таптаза. Токтотуп тур эми, абас. Мына туяктарын тартайлы, төрт туягына, дене мүчөлөрүн. Бул кабаккаш жайын экен аттын, а мындай кочкор тумшук экен жаныбар. Ооба, жакшы ат. Төрт казыгы тазабы? Таптаза, төрт казыгы. Улагы, үйүрү эмнелери бар эми? Самат, ошолордон да кичине сөз кылайлы. Бул кече расыл ака улакталды. А, улакта алдың атты. Демек, улакта акча санаса болот экен, текшерип алса болот, а? Кудай кааласа, ооба, улактаса болот. Үстүлөрү кандай аттын? Жебичи, колго жооштугу? Жоош ака, жебитиши вообще зор экен ака. Кирип чыгыш кандай экен жыйынга? Кудай кааласа, кирип чыгышы жок ака. Жооп кирип чыгыштарына. Мынакей, атты көрүп турасыздар. Абаз мындай бастырчы эми, басыгында көрөлүчү. Жебичине жооп берем деди. Улакта келген ат экен. Кличка койдуң, койбодуңбу атка? Жок, кличка койбодум ака. Кличка коюлбады. Атты көрүп турасыздар. Эми бир жеңилдигин дагы көрөбүзбү? Мына атты байкап көрүп турасыздар өзүңүздөр. 1.60, карабай кыргыз жылкысын издегендерге. Эки чабылды ака, бүгүн состояние. Улакта чабылдыбы? Зрительдер хам көбөйүп кетти го, кол коңшулар. Жеңил экен ата. Жеңил, жеңил. Азда пайпактар тагып коюпсуң. Кое берчи дагы мен. Оборот ордунан алат экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына. Оозда элпек экен, а токтоштору. Жумшак, жумшак. Анан расыл ака аттын чаткактарынан катты. Атка улакта акча санаса болобу, Самат? Болот, болот, болот. А, кичине басып койсо. Мына шаткаяктарын дагы көрүңүздөр аттын. Эми ат болсо ушу чал кылып. Канча жыйында санап, канча жыйында текшерип алдың? 100дөй эле ат болду. 100дөй атта эми текшерип алсын улагын, а? Кабак кашын кайрадан тартыңыздар. Эми Барбаган ат ака, 100 атта эми барбаган ат барбайт. барбайт экен. Эми, Самат, бааны канча коесуң атка? Ушу жакын кылып эле айтып атам ака, жакын 270 000. 270 000 сом. Ооба, кичине эле түшүп берем. Жолуна түшүп бересиң. Жолуна. 270 000 сом экен. Биринчи номердеги ат ушул болду, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар. Экинчи номердеги ат дагы чыкты, туугандар. Жерде кашка ат экен, туугандар. Мына чогуу күбө болобуз. Саматтан суроолорду беребиз, маалыматты алабыз. Экинчи номер. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номердеги кандай ат болду? Самат маалыматты берет эми. Самат, аттын маалыматын берчи эми, токтотуп туруп бир маалыматын берип алайлы. Анан кийин чабып көрсөтүп берели толук маалыматты. Ака, бул өзүм чабып жүргөн ат бул. Өзүң чабып жүргөн ат. Бул ат чыккан мурун чыгарылыштачы. Кыйла болгон чыгыт. Чыкканбы? Жакын акама берген. 100 000 акча берген да мага, калганын кийин пул берем депчи. Болбой калды да, кайра алып, кайра өзүм чабап жүрдүм. Машина өтүп кетсин. Бул ошондо жашы канча болуп калат? Бунун жашы 8 жаш экен бунуку. Бул да 8 жаш. Экөө тең 8 жаштагы аттар экен да. Кыргыз жылкысыбы? Бул акаңан сага кандай өттү, ошол жагында айтып койбойсуңбу эми? Ошо пулуну турула албады, анан коюңумду кыйналбай эле коюң, атты бере бериң деп кайтып алдым. Атты алдың кайра. Өзүм алып, өзүм чабап жүрөм бул аттычы. Өзүң алып чабып жүрөсүң. Породасы кандай, бою канча чыгат аттын, улагы кандай? Эми өзүң чабап жүрсөң, аттын сырын ээси билет дегендей. Бул Россиядан келген булчу жазда. Россиядан келгенби? Буден Дончак аралаш деп берген да буну. Буден Дончак деп келген беле? Оюндар ошо Буден Дончактын оюнунан экен турбабы. Ден соолугуна, улагына жооп берет экенсиң аттын, а? Келип чабап бере берсин атты. Төрт казыгы тазабы? Төрт казыгын мына жерден тартып алайлы. Токтоп тур эми. Ден соолугу, казыктары, аттын мүчөсү, аке, элге көрүнүп турса керек. Субагайлыгы, сөөктүгү, ат в общем бөлөк чыгат аке. Жеп ичишине дагы жооп бересиң, а? Ден соолук, такага туруштары. Жооштугуна, анан майыр, аке, жыртылып кеттичи. Ошо жерин тартып коюң ана. Бул жаман өнөр болгондо карматпайт эке, көрдүңүзбү? Майыр союлуп кетти. Неден болду бул? Пайпактанбы? Улакта ошо Татакалайдагы баягы кашта кетип атып, мусорго кирип кетип, ишеп ише кесип берген окшойт да. А так жоош. Жакында эле болдубу? Кармата берет, жаман өнөрү жок. Пайпак байлатат. Пайпак байлатат. Чабап жүрөбүз. Ат өтө субага, үстүлөрү ham мырчым тола атты. Ат толо. Күндө улакта жана. Муну дагы бир кое беребизби? Чабап көрсөтөбүз, өтө күлүк ака. Мына балдар бар экен, этият кылып чабып койсо. Аваз кайтарып кое бербейсиңби атты? Мынакей, көрүңүздөр аттын. Ат тез ат экен, а, мындай күлүктүгү дагы күлүк экен жаныбар. Көз жок, ака, ат. Атты көрүп турасыздар, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Улакта чабып көрсө болот, а? Баягы кесилген жерлерич Жок, зыян тийгизбей. Болду, болду, токтот эми, аваз. аттын бул субагайлыгы туурасы башкача экен. Вообще. Мунун бою канча чыгат, бою? Бою 1,62 чыгат. 62, 60тан жогору. Катты чыгат, аке, ат. Чыгышы каттуу. Чыгышы дагы катты, Буга барышы дагы катты. Кличка койдуң, койгон эмессиңби атка? Жок, бунун эле кличкасы жок, аке. Кличкасы жок. Баасын канча коесуң экинчи номердеги аттын? Бунун баасын 300 000 кояган. 300 000 сом. Эми номерлериңди айтып өтсөң. 708 менен. +996 708 менен 36 36 13 13 36 номери менен байланыша бересиздер. Аттарга лайк болсун, биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар, ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун.